саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын тунгуч президенти Аскар Акаев Жогорку Кеңешке өзүнө экс президент намын кайра кайтарып берүү жөнүндөгү өзүнүн катын жолдогон. Бул Жогорку Кеңешке келип түшүп, анын конституциялык мыйзам жана мамлекеттик түзүлүш боюнча комитеттин башчысы Чолпон Султанбекованын айтуусунда бул биринчи фракцияда каралып, комитеттерде каралып, анан Жогорку Кеңештин жалпы жыйынына чыгарылышы мүмкүн. Негизи бул канчалык жүйөлүү талап Аскар Акаевдин өзүнө экс президенттик намын кайтарып алып калуусу канчалык мыйзамдуу? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Момунбеков. Рыскелди мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо бул негизи Акаевдин өзүнүн жүйөсүндө ал мындай мага карата иш козголгон эмес. Негизи эле мындай мага карата мен эч кимге эч кандай жамандык деле кылган эмесмин деген сөз айтыптыр. Ушул катка сиздин көз карашыңыз кандай? Акаевка аны биз мындай олуттуу түрдө талкуулап, Жогорку Кеңеш аны караш керекпи бул экс президент намын кайтарып берүүнү? Мындай да баягы кыргыздын жакшы сөзү бар эмеспи, бечелге жөтөлдүн кереги эмне дегендейчи. 20 жылдан бери боскунда жүрүп, экс президенттен макамын кереги жок жашап жүргөн Аскар Акаевка эми эмнеге керек болуп калды, мен түшүнбөй атам да. Эл менен бийликтин ортосуна от жагып, президент Садыр Нургожоевич айтпадыбы, төрүнөн көрү жакын адам депчи. Анан ошондой жашка келип калган адамга азыр эмне себептен макам керек болуп калды, мен биринчиден түшүнбөй турам. Экинчиден, Жогорку Кеңешке кат жолдоптур да. Жогорку Кеңешке кат жолдоптур, менин экс президенттик макамымды кайра калыбына келтирип бергиле дегендейчи. Мен ошондой түшүндүм. Бирок бунун экс президент деген макамы бар беле кеп ошондо да. Биз ошол жактан башташыбыз керек. Эгерде экс президент деген макамы мурун болгон болсо, анда аны бирөөлөр алып койгон болсо, анда кайра калыбына келтирүү жөнүндө жазган катты мен туура да эсептей турам. Бул жок нерсени кайта мага кайтарып белгилетип атат да. Биринчиден, конституция бар. Бүгүнкү күндө биз жашап аткан эң негизги башкы мыйзамда мына конституция. Ушул конституцияда 75-5 беренесинде мындай деген жер бар: конституцияда белгиленген тартипте кызматынан четтетилгенден башка бардык мурдагы президенттер Кыргыз Республикасынын экс президенти деген статуска ээ болушат дейт. Бул конституциялык норма. Анан баш мыйзамды көргөзүлгөн нерсеге маани бербей туруп кат жазып атат да. Бул кызматтан четтетилген да. Элдин кысымы менен кызматынан четтетилген адам. Конституцияда так жазылган. Бул мурдагы президент катары элдин кысымы менен кеткенден кийин анан парламентке жазып атат мага кайра калыбына келтирип берет. Азыркы парламентти айтышып атат да, ушул чечет деп. Азыркы парламент кандай кылып чечет? Булар чече албайт. Эмне деп чечет? Булар алды беле же ал жоготуп алды беле же сот алды беле? Берилбей калган болсо ал кезде эмнеге берилбей калган деп. Дегени азыркы парламент караганда анда алар мурдагы үчүнчү чакырылышта Жогорку Кеңештин токтомун жокко чыгарыш керек болот. Ал кезде азыркы президентибиз депутат болчу. Мындай да, эмне үчүн кечээ президентибиз бул жоопкерчиликти Жогорку Кеңешке мындай жөнөтүп койду дагы, мен жооп бербейм, эмне болсо ошо болсун, Жогорку Кеңеш чечсин дегендей кылып өзүнөн жоопкерчиликти алтырып Жогорку Кеңешке берди. Эң туурагы. Эмнеге айтайынбы? Анткени 2005-жылы апрель айында Аскар Акаев куурулуп кеткенден кийин ошол кездеги Жогорку Кеңештин бир топ депутаттары Москвага барышкан, Аскар Акаев менен сүйлөшүүдү жүргүзөйүк, мындай юридикалык жолго түшөйүк, сиз эми эл кубалап чыккандан кийин кайта бара албайсыз, андыктан биз мындай мыйзам талабына жолуна түшүш үчүн сиздин арызыңыз керек деп, мына ошол парламенттик делегациянын курамында Садыр Нургожоевич Жапаров депутат болуп барган. Ал киши бунун катын жазган катын көргөн. Ошондо Аскар Акаев мындай деп жазган: мен президенттик ыйгарым укуктарымды мөөнөттөн мурда токтотом, баш тартам деп. Анан кайрылуу кылган, кыргыз элинен кечирим сураган 24 март окуялары боюнча. Демек бул
өзүнүн эл кубалап салганын моюнуна алган, кызматтан четтетилгенин моюнуна алтырып өзүнүн арызы менен жазып берген. Демек бул өзүнүн президенттик, экс президенттик бакымынан баш тарткан. Дебири түшүнөм мен. Ана кайра бүгүн кайра калууна келтиришке кандай негиз бар эми? Албетте буну юристтер, жогорку кеңештер талкуулап чыксын, ген прокуратура, конституциялык сот. Бул менин жеке пикиримде мыйзамдан дагы, саясий дагы, юридикалык дагы бул чоң чатак. Бул чатак иш. Бул жерден эч ким пайда таппайт. Мен ачык эле айтайын. Бийлик дагы утулат, эл дагы утулат. Бир гана Аскар Акаев болушу мүмкүн. Анткени элдин кыжыры келет, элдин кыжыры келет, бийликтин баркы кетет. Пайдасы ушуга эле. Эми 20 жылдан бери макамы жок эле жашабадым, жашай билбейсиңби? Ким сага эмне керек бар? Ал макамдын. Анан айтып атпайбы бул айлык майна деле албайт, пенсия деле албайт, күзөтчү деле албайт, жардамчы деле албайт, резиденциядан дача деле албайт. Буга экс президент деген макам эле керек депчи. Эми каалайбызбы, каалабайбызбы, Аскар Акаев айтылганда мурдагы президент деп кошулуп айтылат. Аны эч ким тартып алган жок. Туурабы? Туңгуч президент деп айтылат, туурган президент деп айтылат, мурдагы президент деп айтылат. Бирок тарыхта бул куурулган президент бойдон калат да. Анан экс президент бул азыр мен билгенде орус ана туулуп анан ошол нерсе буга берилгенге мындай туура келеби келбейби, бул эми башка мамлекеттин жараны да. Анан деги эле кандай болгон күндө дагы бул баягы көкөтайдын ашы болот, чоң чатактын башы болот дегендей, бул бир чоң чатакты Кыргызстанга киргизип койду да. Мен мыйзамдуу жагын деле көргөн жокмун, анан ыймандуу жагын да көргөн жокмун. Эл азыр жогорку кеңеш чечпеш керек буну. Менин жеке пикирим. Бул эл кууганы эл чечиш керек. Укук элде. Бунун 2005 жылкы парламенттик шайлоолордо үй бүлөлүк бийликти орнотуунун алкагында уулу Айдарды маркум, кызы Берметти парламентке киргизип, эл ошол шайлоолорго каршы болуп бүт аймактардын баардыгы каршы чыгып таласта, мен ошол кезде Равшан Жээнбековдун шайлоо штабын жетектеп Талас областынын администрациясын басып алып отурганбыз биз. Биз билебиз да ошол кездеги окуяларды. 14 мартта биз басып алганбыз. 24 мартка чейин биз ошо Таласты элдик бийликти орнотуп басып отурганбыз. Бул качып кеткен болчу. Анан кийин эл да ээси эл. Бийликти ушундай эл кийинки алып берген. Анан бул эми ошонун баардык кайра калыбына келтирип берди деп атканы, бул эми бетбактыкко дейт. Бул деген билбейм эми бунуга эмне кереги бар эле. Бирок мен бүгүн кечкени окушуу жөнүндө аябай көп суроолор болду, көп радио гесиптерге жооп бердим. Бирок азыр эми баамдап атам да, иттин өлүгүн таптым окшобойт деген ойдо турам да. Чындан эле буга президенттик Садык Нуркожо айткандай эч нерсенин деле кереги жок. Бул бияка Кыргызстан келтирип жашабайт, дача деле албайт, күзөтчү деле албайт, пенсия деле албайт, баардыгы жетиштүү. Буга бир гана дипломатиялык паспорт берилет экс президент дегенден кийин. Дипломатиялык паспорттун ээси дипломатиялык кол тийбестикке болот. Дүйнөнүн баардык мамлекетине эркин ээн эркин кирип чыкканга мүмкүнчүлүк алат. Жубайына да ошондой болуп берилет. Менимче ушул гана нерсе керек болуп атат да. Болбосо кайсы артыкчылыктарды пайдаланат? Анда артыкчылыктар көп каралган да. Буга связы байланыш баары бекер болуш керек. Свети дагы тигиз да жылы коммунальный баардыгы бекер болуш керек. Пенсиясы аябагандай чоң көлөмдө болуш керек, 100 000 сомдон жогору пособиялар болуш керек, жан сакчы болуш керек, айдоочу болуш керек. Өмүр өткөнчө бүт артыкчылыктарды пайдаланыш керек. Анан алардын кереги жок. Мага экс эле президент макам деп аңызга сен экс президентсиң да. Сенден эч ким деле мындай фактискал экс президент, а бирок мындай немеге келгенде артыкчылыктары болсо ал макамы менен. Анан бул макамдын деле кереги жок деп атканына караганда, менимче бул ошо дүйнө жүзүнүн баардык мамлекеттерине ээн эркин кирип чыкканга, дипломатиялык кол тийбестик деген статуска ээ болгонго, аэропорттордон башка немелер жерлерден артыкчылыктар бар экс президенттин дипломатиялык паспорттун ээсинин. Мүмкүн ошол эле керек болуп жатса керек деген пикирге келдим да. Бул жерден ошо жана мен башында айтып кеттим го, эл дагы утулат, бийлик дагы утулат, бир гана өзү утат да. Ошондуктан парламент деле бул маселени кандай карайт,
парламентке деле оор болот. Анткени азыркы парламент мурдагы парламенттин токтомдорун жокко чыгарыш керек. Мурдагы парламент мунун арызын негизинде президенттик шайлоону дайындап, Кыргыз Республикасынын президент милдетин аткаруучу деп Курманбек Бакиевди чыгарган токтомдор бар да. 2005-жылкы марттагы. Алардын бардыгы анда карама каршылыктарды жаратат да. Ошол кезде декреттер айтып атпайбы, ал декрет деген декларативный неме деп. А бирок ошол декрет менен канча деген убакытта мамлекет иши жүрдү да, канча деген кредиттер алды, канча деген кепилдиктер болду, иштеди да мамлекет, канча деген адамдар наам алды, канча деген тагдыр чече турган чечимдер кабыл алынды. Анан алардын баардыгы мына шек келет да, жараксыз деген. Эң негизгиси айертең аксылык ак жеринен атылып кеткен Кытайга үзөн кушуна каршы болгон атылып кеткен балдардын ата энелери чыгып жогорку кеңешке кайрылсачы, бизге дагы балдарыбыздын кычындай кыйылып кеткен өмүрүн калыбына келтирип бергиле деп эмне болот? Ушундай мында чаташкан нерселер көп. Мен ары карадым, бери карадым, мыйзамдарды бир сыйра карап чыктым, бирок бүгүнкү күндө каршы топ коюмаган болуш үчүн бул маселеге мындай парламент бул маселени кароодон баш тартыш керек да, кайтарып бериш керек болчу деген ойдомун да. Эми кантип карайт? Ошол эле парламенттин спикери Нурлан Тургунбеков чаксынын колунда. Ага деле жердештер айтат да, биз сени шайлаганда ушундай деп шайладык беле, биздин алты улаа сатылып кетсе ал кишинин макамын кайтарып бергениң канчалык мындай моралдык жагынан туура келет деген суроолорду кабыргасына коет да. Ушундай көп мындай нерселер бар да. Анан андан кийин Курманбек Салихович Бакиев дагы ага бердиңер, меникиндер кайтарып берди деп ага жол ачылат. Мындайча айтканда бул Кыргызстанга бир жакшылык алып келе турган кат эмес, кабар эмес да. Ошон үчүн мындай кезде мындай маселелерди парламенттин карабай койгону, талкуулабай деле койгону болчу да. Сиз айтып келе атпайсызбы, бул деген азыр Кыргызстанда чоң саясий дагы, укуктук дагы талаш тартыштарды жаратат, бир чоң эле бир көйгөйдүн башы болуп атат депчи. Анан чын эле мисалы карап көрсөк, эми убактылуу өкмөттүн чечимдерине келип такалат экен да. Себеби дегенде Акаевдин экс президент деген статусу дагы 2010-жылы убактылуу өкмөттүн декрети менен кабыл алыныптыр. Анан ошол жерде мисалы бул көптөгөн ошол бир укуктук жактан эксперттер дагы ошол убактылуу өкмөттүн өзү эле декреттерине жалпы эле суроо болот, бул азыркы күндө чечилбесе мүмкүн, азыркы күндө болбосо келечекте деле көйгөйлөрдү жаратылышы мүмкүн депчи. Анан ушул нерсеге кандай карайт элеңиз? Эгер мындай азыркы күндө ушул бир сиз айткан дагы бир көйгөйдүн башы болуп да, жанагы бир убактылуу өкмөттүн баардык чыккан чечимдерин мындай бир суроо астына коюп туруп под сомнение келтирип атат да, көптөгөн бул укуктук системанын өзүнө бир суроо жаратып атат да. Анан ушундай боло турган болсо, бирок биз азыр жогорку кеңештин кээ бир депутаттарынын пикирлерин карап көрүп, кээ бирлери элдер биз деген мындай бир кечиримдүү калкпыз да, анан кечирип деле коюшубуз мүмкүн депчи. Негизи эле Акаевди өзү эми өзүнүн жалпы каты ачыкка чыккан жок, бирок негизи мааниси ушул бир мен Кыргызстанга көп деле жамандык кылган жокмун депчи. Акаевдин саясий катасы деп эмнени айтса болот? Эмне үчүн аны мындай азыркы күндө деле мыйзамдуу түрдө убактылуу өкмөттүн эмес, чыныгы легалдуу парламенттин президенттин чечими менен экс статусунан ажыратса болорун, эмне үчүн ушундай чечимге барыш керек деп ойлойсуз? Эмне үчүн кайра берилбеши керек мүмкүн? Мындай да, бул келип туруп эле бул кайра калыбына келтирип бергиле деп атпайбы? Демек кайра калыбына келип бергиле деген сөздүн төркүнү убактылуу өкмөттүн декретин жокко чыгарып бергиле деген сөз. Бул маселе ошол жерде жатат. Ал эгер ошол убактылуу өкмөттүн декрети мыйзамсыз деп табыла турган болсо, ошол кездеги убактылуу өкмөттүн декрети менен бир топ мамлекетке улутташтырылган объектилер бар. Алар ачыкка чыгып калат. Ай, сен тиги декретти жокко чыгарбадыңарбы? А бул декрет менен бул декреттин айырмасы эмне? Демек бул дагы жокко чыгыш керек дейт да, бул сылтоо болот.
чоң нерселерге жол ачат. Жол болсо 2010-жылкы, 2010-жылкы бул үчүн 2005 баштабайт, 2010 баштап атат. Анткени 2010-жылдан баштап көп нерселер мамлекеттин карамагына өткөн ошолорго жол ачылып калат. Экинчиден мен жана башта айтып кетпедимби? Көп чатактын башы болот, көк атайдын ашы болот дегендей болуп турчу. Бул эң чоң президент болот. Ошон үчүн президентибиз өзү сүйлөгөндө мындай мага бунун кереги жок. Элге деле кереги жок. Парламент чечсе чечсин, чечпесе койсун, мага ысык суу тийбейт дегендей кылып айтты да. Президентибиз Адым Нургожоевич билет, что бул чечилбей турган маселе экенин. Бирок мунун артында кызыктай адамдар эмес, кызыктар адамдар бар. Кызыктар адамдар бар, анткени муну утуруп эмне үчүн былтыр берген жок, эмне үчүн андан мурунку жылы берген жок, а эмне үчүн азыр гана муну алып келип киргизип атат парламентке. Капысынан күзгү сессия башталган алгачкы күнү эле депутаттардын алдына алып келип таштап койду. Бул бир чоң саясий чагымчыл аракеттердин бири деп баамдап отурам да. Анткени бул кандай болгон күндө да мына көрдүңөр, 2-3 күндүн ичинде эле канчалык реакция болуп кетти. Мен бүгүн эле бир топ эл аралык интернет сайттардан ушул маселе боюнча чалышты да. Демек бул актуалдуу маселеге айланып кеткени атайылап муну даярдап туруп киргизген. Итоги кандай болорун булар деле билет болуш керек. Бирок мен жана да айтам, азыр да айтам, бул Кыргызстандагы бүгүнкү саясий туруктуулукка өзүнүн кедергисин, кесепетин тийгизет, кедиргизет. Анткени чыныгы макамды берүү вазыйпасы жогорку кеңеште эмес, бийликте эмес, элде. Элде, элдин укугу, эл кубалаган президентке эмне үчүн эл өкүлдөрү кайта бериш керек? Деги эле азыркы жогорку кеңештин ыйгарым укуктары барбы? Эң эле муну эгер мындай мыйзамдуу жолу бул референдум аркылуу чечсе болот болчу да. Ал деген жалпы элдин пикири менен эсептешпей туруп анан өздөрүнүн өздөрү кылганы бул бир чоң саясий оюнда. Мүмкүн бул кайсы бир чоң алдыда болуп аткан иштерден алаксытуу алкагында атайын даярдап койгон ишпи, же атайын ушуга ишарат бердиби? Сиз могуну киргизип койдуңуз, ушул менен бир 2 жума 3 жума алаксып элдин көңүлү бар ушул жака болуп турганда мондай көмүс кишилерди көрсөтпөй алып кетели деген аракеттер болушу мүмкүн. Бул кандай болгон күндө дагы бул күзгү саясаттын эң бир күтүүсүз кадамы болду, анан эң бир күтүүсүз адамы болду да. Анан айтып атпайбы, мисалы Аскар Акаев кылмыш иши да козголгон эмес, эл аралык издөөгө да мындай жарыяланган эмес депчи. Эмне үчүн сиз мисалы ошол саясатты ошол убактардан бери жүрөсүз, ошол Акаевка мындай оппозициячыл топторду дагы катышып жүрдүңүз, өзүңүз айткандай, эмне үчүн ушул нерсе мындай бир атталып кеткенде укуктук бир кадамдарга толугу менен ишке ашпай калган? Мен ушу жерди аттап кеткен экен, аябай туура суроо берип артка кайрып койбодуңбу? Акаев акталган эмес. Акаевди актаган соттун чечими жок. Акаев күнөөлүү деп табылган. Бул күнөөсүн мойнуна алып, кылмыш кылганын мойнуна алтырып Кыргызстандан келип кечирим сурады. Буга болгон кылмыш иши болгону мөөнөтү эскиргендигине байланыштуу токтотулду. Прекращён, приостановлен. Мындайча айтканда аны күнөөсүз деген акталды, ак деген жерде жок. Экс президенттикти макамын карап жатканда депутаттар эң биринчи ирет ушул суроону коюш керек. Ай, ал деген кунтөр боюнча, ак сокуясы боюнча күнөөлүү деп табылган, анан бирок кылмышты мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу кылмыш иши кыскартылган. Кыскартылган кылмыш иши реабилитирүү иши болбойт, нереабилитирүү иши болуп калат. Мындай адамдар саясатка кайта келгенге негиз болбойт. Ал эми бул экс президент макамы деген бул саясий чоң даража макам. Анткени аны алып жүргөн адамдын чоң артыкчылыктары болот. Ал кайсы бир жерлерде форумдарга катышып сөз сүйлөгөн болот, өзүнүн оюн билдирген болот. Анан экс президент дегендерге мамлекеттик байланыш, тройка деп коет жана министрство, ошондой менен да камсыз кылыш керек. Артыкчылыктары көп болуп турат, башкалардын артыкчылыктары кээ бирлеринен кайта алышы мүмкүн да. Бул кандай болгон күндө дагы
кандай болгон күндө дагы Аскар Акаевди акталган соттун чечими жок, экинчи элдин кечирими жок. Бир гана эл кечиш керек, эл келтириш керек, эл бериш керек. Элде башка эч ким бере албайт. Анткени конституцияда жазылган четтетилген президенттерден башкалар деп атат. Буну кызматынан эл четтеткен 24 мартта ооланып чыккан. Андан кийин апрелде, өзү 3 апрелде Москвада элчиликте биздин парламент депутаттарынын алдында Садыр Нургожоевич да билет. Ал биринчи депутат болуп алгачкы ушул барганда ушулардын көзүнчө жазып берген да. Мен президенттик мөөнөтүмдү мөөнөттөн мурда токтотом, баш тарткам. Анан эмнеге бүгүн кайта кайра калууна калтырып берди? Анда өзүнүн жазган арызына өзү каршы чыккан болобу? Кандай болгон күндө дагы мен бул бир чагынчыл гана аракет катары алып атам да бунун бул жерден эч ким утпайт. Эч ким утпайт, бир жакшылык тап келбейт. Бечерге жөтөлдүн кереги эмне дегенде буну караштын деле кереги жок, баш оорутуштун деле кереги жок. Эй, жүрө берсин. Ошол жакта ким тийишип атат? Келсеңиз, бирок бияка келтирбейт деле. Келтирейин деп күнчүрө албайт. Экс президенттин ал жөн ошол сөз керек, макамы керек деп атпайбы? Анысына да алып жүрөт аны. Тунгуч президенттиги немен аны эч ким ала албайт. Бирок тарыхта бул эл кууган президент бойдон калат. А тарыхты мындай журмаласаң болот, бирок бурмаласаң болбойт. Анан мисалы айрыкча жаш депутаттар мынтип айтышыптыр да, ошол мындай эми берки Бакиев президент эле айтыптыр, ошо Бакиев менен Атамбаевге караганда башка иши башкача мунун. Анан киши өлтүргөн эмес, эмне болсо дагы туңгуч президентибиз болчу депчи. Сиз ошол убакыттан баштап жанагы саясатта жүргөн адам катары Акаевдин кайсыл кетирген кемчиликтери ошол 2005 жылга чейин келтирди депчи. Биз ушундай бир мындай саясатта деле ушундай бир адат бар экен, өткөндү мындай бир рефлексиялап ойлонуп, ошол керек болсо саясаттын өзүндө жүргөн кишилер деле мындай ойлонбойт экен да, эмне үчүн 2005 жыл болду эле, эмне үчүн ак сокуялар болду эле дегенчи. Сиздин оюңузча кайсы каталар, кайсы мындай чоң каталарды кетирген? Эми мен ал кезде журналист болуп иштеп тургам да, көп эле макалаларды убагында жазгам. Бирок мунун Аскар Акаевдин эң негизги чоң каталары бул мамлекеттин стратегиялык ишканалары бар, жана менчиктештирүү ушул убагында болгон, айыл чарбасы талкаланган ушул убагында болгон, үзөңгү кууш ушул убагында кеткен, кумтөр башында 67-33 менен кирип кийин тескери болуп калган. Баардыгы кыргызстандын кызылчылыктарын баардыгын коргой алган эмес, колдой алган эмес. Анан эң негизгиси коррупциялык үй бүлөлүк башкаруунун алгачкы башатында ушул болгон. Мына айтып атпайбы, анын бир топ ийгиликтери бар эмне депчи. Бирок көп нерсе немеде калды да, көмүскө да калды. Ошол эле Акаевдин убагында саясий куугунтуктар, ошол эле Топчубек Тургуналиев, Замира Сыдыкова окшогон журналисттер, канча деген журналисттер камалды, канча дегендери сабалды. Мына Феликс Кулов 105 жыл түрмөгө отуруп акталып чыкты. Демек бул моралдык жоопкерчилиги бар да, ал 5 жыл түрмөгө эмнеге отуруп чыкты? Бунун түздөн түз саясий куугунтук уюштурганы бар. Андан башка Шалкар Жайсаңбаев дегендер болгон, Рентен Групп деген, Пак дегендер болгон. Анан Казакстандан күйөө баласы келип алып Кыргызстан канча деген нерселер сыртка чыгарып кеткен активдерин. Ошол эле жанагы бител келгенде мындайча айтканда Кыргызстандын кызыкчылыгын, же болбосо коргоо, же болбосо коррупциянын башатын баштап берген. Ооба, ал биздин туңгуч президентибиз, аны таанбайбыз. Себеби эгемендиктен кийин ушул кишинин эркине туш келип калыптыр. Бирок бул баштагы жакшы болгон менен кийин парламенттик шайлоолор, адилетсиз соттордун баардыгын ушул убагында кылды да. Үй бүлөлүк башкаруу, мээрим фонду, анан кийин Толгон Токой канча деген адам, ал эми дагы көп шеп жараткан нерселер бар да. Ошол эле Анарбек Бакаев деген мурунку председатель ГКМнын кабышмактуу өлүмү, Насирдин Исанов деген мурунку өкмөт башчынын кабышмактуу өлүмү. Насирдин Исанов ушу жарылатып баратканда машина жана зил машинасын койгондо эмне үчүн машина урган оң жагында отурган Бирштейн каза болбой, машина урбаган сол жагында отурган Итановдун кайтыш болгону, бул көп суроолорго жооп табылган жок да. Мына ушулардын баардыгын казып азып келгенде
Асқар Ақаевқа экс президент деген мақамды қайтарып беру бұл чоң тарихи қате болып қалады. Бұл менің жеке пікірім. Анан дагы бир суроо эл арасында айрыкча ошол социалдык тармактарда ушундай пикир жүрүп атат. Бул азыр Акаевдин ушинтип кайрылганы мындай биз буга чейин да көрүп келдик. Жанагы Бакиевди кайтарып келүү аракетинин бир бөлүгү болушу мүмкүн деген мындай бир пикирлер да жүрөт да. Себеби дегенде биз билебиз буга чейин Бакиев жанагы апрель окуясында каза болгон үй бүлөлөрдүн кайсы бири менен сүйлөшүп алып жанагы ишкана куруп берип кайра кайтарып келели деген дагы сөздөр айтылганда ошол кайтарып келүүнүн бир бөлүгү катары бир пландын бир бөлүгү катары каралып атат да сиз буга кандай карайсыз? Менимче Аскар Акаевге караганда Курманбек Бакиев мындай кадамга барбайт болуш керек. Ал Кыргызстанда кырдаалды байкап турат болуш керек. Мындай ал билет, анткени ал деле четтетилген, ал деле өзүнүн арызын жазып берген. Бул балким ошого жол ача турган, мүмкүн муну кандай болот көрөйүнчү деп демтурчумун. Бирок менин жеке пикиримде ал киши мындай кадамга барбайт го дейм. Экинчиден ал дагы Белоруссиянын атылдыгын алып алган, паспортту алып алган, ага мындай макамдын кереги деле жок болуш керек. Булар и так деле тарыхта калды да, кандай болгон күндө деле тарыхта актамайынча макамды берген өзү туура эмес болуп калат. Кандай болгон күндө дагы бул элдин укугу, Кыргызстандын эгемен элдин укугу, бул элдин эркиндигине каршы чыккан нерсе болуп калат да. Бул мындай элдин кыжырын келтирет, башка эч нерсе алып келбейт. Анан менимче Баки мындай нерсеге барбайт болуш керек. Мен бул ойдон алысмын. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Дагы бир суроо сизге. Бул негизи Кыргызстандагы ошол буга чейинки болгон жалпы президенттердин ичинен эки эле киши экс президент макамы бар. Бул Орозо Отунбаева жана Сооронбай Жээнбеков экен. Анан буга чейинки болгон президенттер ошол эле Атамбаев, ошол эле Бакиев. Анан негизи эле Кыргызстанда ушундай бир пайда болуп атат. Кеткен президенттин баарына эле мындай өз каалоосу менен кеткендер деле шайлоо аркылуу кеткендер деле мындай бир улам убак убагы менен кандайдыр бир компаниялар башталат да. Жамандоо компаниясы кээде көрүп атабыз ошол эле Роза Отунбаевага, Алмазбек Шашеновичке, Сооронбай Жээнбековго карата дагы мындай бир компаниялар убак убагы менен башталып калат да. Эмнеге анда тигилерди камабайсыңар деген сыяктуучу. Негизи ушул канчалык туура саясат? Биз мурдагы президенттердин баарын эле ушинтип жамандап анан камап жүргөндөн бир пайда болобу, же мүмкүн бул келерки президенттерге сабак болчу окуябы? Сиздин оюңузча бул мурдакы президенттерге Кыргызстанда мамиле кандай болуш керек? Эми ар кимдин аткарган жараша ишине баа берилиш керек да. Алар кылмыш кылса кылмышына жараша жаза берилиш керек. Эгер кылмышы жок, таза иштеген болсо ошого жараша баа бериш керек. Кандай болгон күндө да бул сабак. Эгемендүү мамлекеттин элдин башына келип кандай келип кандай кеткени. Ал эми албетте тагдыр ушул экен, турмуш ушул экен. Бул дагы болсо демократиянын сабактары. Бул дагы Кыргызстанда кийинки бийликтерге боло турган чоң сабак. Бизде үч президентти эл кууп салды. Эл кууп салды. Анан эл кууп салган президенттерди бийлик жууп салбаш керек. Бул бийликтин элге болгон ишенимин ажыратат, төмөндөтөт. Анткени элдин көксөсүндө калып калат. Баары бир деле аят таң көр депчи. Анда элдин ошол кездеги эрдиктердин баардыгына көз жапкандык болуп калат да. Буну эл баары бир деле кабыл албайт. Эл кабыл алган күндө дагы тарых кабыл албайт. Анткени каалайбызбы, каалабайбызбы, аларга эл баасын берди. Алардын адилетсиз бийлик жүргүзгөнүнө эл эсебин берип туруп, ушундай баа берип туруп, же болбосо ушундай жол менен аларды четтетип салган. Анан четтетип салган нерсени канча бир жылдан кийин кайта кечирип коюп алып келер деген бул жакшылык алып келбейт. Анткени кийинки президенттер да ушул жолго түшө берет. Ошон үчүн булар сабак болуш үчүн буларга берилген жаза, алардын ошол макамды ала албай бозгунда жүргөнү бул чоң жаза. Билгенге бул чоң жаза. Ошол жазаларды өтөшү керек. Баягы элин саткан, элин аткан, элине куулат, жерин саткан жерине куулат деген кыргыздын уюк
ыйык сөз бар. Мына жер сатышканда үзөңгү кууш деле каркыра деле кыргыздын кызыкчылыгын ошол кыйын кездерде Кытайга болобу, Казакстанга болобу берип жүрүшкөн. Айтылган сөздөр бар да. Жердин кусуру уруп кетти, элдин кусуру уруп кетти, элдин кусурун урган элге батпайт, жердин кусуру урган жерге батпайт деп. Мына ошол сөз бүгүнкү күндө өзүнүн ордун тапкан. Алар элине да батпай атат, жерине да батпай атат. Мына ушундан өткөн чоң жаза жок. Мындай жазага турупбаш үчүн, ушундай болуп элине куулуп калбаш үчүн азыркы президенттерге, болочок президенттерге бул чоң сабак болот. Чоң рахмат, Рыскелди мырза. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандын туңуш президенти Аскар Акаев экс макамын кайтарып алуу боюнча жогорку кеңешке кайрылгандыгы жөнүндө сөз кылдык. Ал өз сөзүндө Кыргызстанды мурдагы башка президенттерден айырмаланып, ал өзүнүн макамына татыктуу экендиги жөнүндө айткан. Бул жөнүндө ар кандай пикирлер айтылып, 2 күндөн бери бул коомдук талкууда болуп атат. Биз муну жогорку кеңештин мурдагы депутаты Рыскелди Момбеков менен талкууладык. Рыскелди мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айтбархан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Рахмат, жакшы алыңдар.